Ассалому алейкум, кандайсыздар? Сиздер менен Бай Кыргыз каналы. Бүгүн 31-май, кечки саат 7. Моссоветтеги акча алмаштыруу жайларындагы акыркы жаңылыктарды силерге көрсөтмөкчүбүз. Видеонун аягына чейин көрүп, каналга катталганды унутпайбыз. Күн сайын курстар боюнча акыркы жаңылыктарга ээ болосуздар. Анда эмесе көңүл буруңуздар. Доллар 82, евро 88, рубль 1 сом 22 тыйын. Доллар 82, евро 88, рубль 1 сом 22 тыйын. Доллар 82, евро 88 сом 50 тыйын, рубль 1 сом 22 тыйын. Доллар 81 сом 80 тыйын, евро 87 сом 50 тыйын, рубль 1 сом 21 тыйын. Доллар 82, евро 88, рубль 1 сом 21 тыйын. Көңүл бурганыңыз үчүн чоң рахмат, сак саламатта туруңуз.